Жылда Россияда шайлай албайт элек, азыр эми быйыл жакшы болуп калды. Телефондо онлайн эле шайлап койдук. Данияр Икрамидин уулу өзү тандаган талапкерге добушун берип, Орусияда жүргөн досторунун да шайлоого катышкандыгын сурап жатат. Бул ирет өткөрүлгөн шайлоонун ыкмасы жеңилдеп, шайлоочу кайсыл жерде болбосун добуш берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ал үчүн кол телефонуна атайын тиркемени жүктөп, өзүнүн шайлоо тилкесиндеги талапкерге добуш берсе болот. Шайлоо жылдагы караганда быйыл жеңил болуп, жакшы өттү. Электрондук түрдө өтүп, аппараттар, жаңы аппараттар келип, жылдагы караганда анча жеңил болду. Анан Москвадагы досторум, аккаукаларым чалып, ошолор менен сүйлөшүп калдым. Москвадагы мигранттарыбыз, Бишкектеги шаардагыларга эм шайлоо быйыл жеңил болуптур. Онлайн түрүндө татыктууларын шайлаптырлар. Жылда мындай болгон эмес. Паспортуңуз менен. Электрондук добуш берүү ыкмасы Баткен районундагы Актатыр, Аксай жана Самаркандек айыл аймактарындагы жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо пилоттук катары колдонулду. Жалпысынан алыста жүргөн 800'дөн ашуун шайлоочу катталган. Анын 80%дан ашууну добуш берди. Негизи тактап кетсек, баягы Актатыр, Аксай, Самаркандекте жашап аткан тургундардын баары бирөө Москвада, бирөөсү Бишкекте, бирөө башка областтарда жүргөнүнө байланыштуу. Бул чара өтө баягы кандай десем жакшы бир жөрөлгөрүнүн бири деп ойлойм да, эсептейм өзүмчө. Анткени бул жарандар ар бир жаран өзүнүн добушун берген укуктуу да. Ошол жерге азыр өздөрү жүргөн жерде добушту берүү бул өтө чоң бир жаран үчүн чоң бир негиз деп ойлойм да. Анткени жарандык өзүнүн укугун аткарып атат да. Бүгүнкү күндө 600'дөн ашык жаран башка жакта жүргөн. Биз Москвада, Бишкекте, Ошто жүргөн жарандар мүмкүнчүлүк болду шайлашкачы. Бул жалпы ошол катталгандардын 80%дан ашыгырагы ошол добуш беришти. Чек ара аймагында жашаган шайлоочулардын талабы жана тилеги Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы такталбаган чек аранын эртерээк бир жаңсыл болуусу. Эки ирет курал колдонулуп, адам өмүрүн алган окуялар бул аймакта жашагандар үчүн башкы маселеге айланган. Шайланган депутаттар элдин үнүн жеткирсе деп үмүт кылышат. Кайсы жерге чейин үндөрү жете турган болсо, жогору кеңештерге, бийликтерге чейин үндөрү жете турган болсо, ушул чек араны тез арада тынчтык жолу менен чечип берүүсүн суранабыз. Мына быйылкы жылы азыр ушул шайлоого чейиндеги эле бизде көйгөй болуп турат. Азыр суу маселеси болуп, мына тажиктер менен кыргыздардын ортосунда азыр бизге мына жаздын жарымы өтүп кетип атат, бизге суу бербей жатат деген ушундай немелерди угуп жатабыз. Бул жолку шайлоонун дагы бир өзгөчөлүгү добуш берүү бюллетендери алдын ала чыгарылбай, шайлоочулардын бармак издери аныкталган учурда берилди. Чек ара аймактарында өткөн 13 шайлоо тилкесинде добуш берүүчүлөрдүн саны 16 000'ден ашкан. Анын 29.5% өздөрүнүн жарандык милдетин аткарышты. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.